Gündüzgü saat 16'ın önlülgü alınan malumatlar menen tanıştırabız. Tüz efirde men Abdumalik Bazarbayev bolom, kutmandu günüңиздер менен. Баткендин Кадамжай районунда баштыктын ичинен ымыркайдын сөөгү табылганын облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Билдирүүгө караганда наристенин сөөгү күн мурун жергиликтүү койчу тарабынан табылган. Аталган факты катталып соттук медициналык экспертиза дайындалды. Милиция териштирүү иштерин жүргүзүүдө деп айтылат маалыматта. Ымыркайдын энеси изделүүдө. Kar köçkü tüşüp dolun aşusu uaktılı ucağıldı. Bol turalı Narın Oblustuk İçki İşler Başkarmalığının basmasöz kızmatı kavurladı. Malımatka layık Bişkek Narın Turgart Avtojolunun 296-297 çakırmında tahtav etkanda dolun aşusunda kar köçkü tüşüp jol uaktılı ucağılgan. Narın jol kıymalının koopsuzluğun kamsız kılı bölümü Bişkek jana Narın Bişkek bağıtındağı unalardın aydı uçularına tüşündürü işlerin jürgüzüp jatışat. Azırkı uçurdağı una jolun joğurdağı atalgan bölügünü уактылуу чектөөлөр киргизилди. Ош облусунун Алай районунда 25 турак үй сел каптоо коркунучунан корголду. Маалыматка ылайык өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бардык аймактарда өтүп жаткан штабтык машыгуунун алкагында бир катар укуктуу иштер жүрүүдө. Алса Ош облусунун Алай районуна караштуу Гүлчү айылдык аймагынын Курманжандатка айылындагы сел өткөрүүчү каналды тазалоо иши жүргүзүлдү. Бул каналды тазалап, жээктерин бекемдөө менен 25 турак жайды сел каптоодо коркунучунан коргоого болот деп айтылат маалыматта. Ошондой эле машыгууга жарандык коргоонуу кызматтары катышып, эскирип калган электр чуалгылары алмаштырылды. Жалпы 3 инженердик техника тартылган. Кайрымдуу болуу ар бир жаштын колунда. Бүгүн Ош технологиялык университетинин жаштар комитетинин уюштуруусунда улуттар достугу кайрымдуулук жарманкеси болуп өттү. Анда ар улуттун өкүлдөрү өз улуттук тамактарын жасап жарманкеге алып чыгышкан. Аны келген катышуучулар, студенттер жана шаар тургундары, мугалимдер сатып алышкан. Жаштар комитети тарабынан уюштурулган кайрымдуулук иш-чарасынын максаты муктаждарга жардам берүү жана жаштарды кайрымдуулукка чакыруу болуп саналат. Түшкөн каражат эми карылар же балдар үйлөрүнө, шаардагы аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө мүмкүнчүлүгү чектелген жардам катары бөлүнүп берилет. Бүгүнкү иш-чарага келген коноктор активдүү катышып, тамак аштын түрлөрү баары сатылды. Ал эми кайрымдуулук жыл сайын өтүп келген мындан ары да уланат. Бул кайрымдуу болгон адамдар биздин сап башыбызда, катарыбызда көп экендигин билдирет. Албетте бүгүнкү уюштуруп жаткан командага мен терең ыраазычылык билдиргим келип кетет. Жаштар комитети бул университетибиздин эң күчтүү командалары мындан кийин дагы мындай кайрымдуулук дагы коомчулукка пайдасын тийгизген иш-чараларды бир топ өткөрө берет деген ишеничтемин. Студенттердин маанайы абдан сонун. Факультеттер ар улуттун тамактарын жасашкан. Мисалы өзбекский, турецкий жана ошондой эле кыргыздын улуттук тамактары дагы бар. Сусундуктар, салаттар бардыгы сонун маанайда студенттерге жана мугалимдерге баарына жагууда. Карапайым калктын ичине кирип турак жай алып беребиз деп миллиондогон сомдорду алып жаткан кооперативдердин ишмердүүлүгүнө элдин ишеними кете баштады. Кече күнү жүздөгөн жарандарды алдоого шектүү болуп жүргөн Бакыт Алиев камакка алынды. Эслайым турак жай кооперативине миллион сомго чейин берип үй ала албай жүргөн жарандар Алиевтин мыйзам алдында жооп берүүсүн шарттап соттон адилеттүү чечим чыгарууну талап кылды. Бул турак жай кооперативине алданган жарандарды биздин телетоп бир нече жолу чагылдырган болчу. Anda biz özümüz, günölüyüz. Cemin özüm maladetsizmin desem olup. Eğer de ben kalagandayı yaşamaya kalsam, ben öyle oğunduyu bolboya kalsam, ağıdağı ben özüm günölümün. Kana bizden akça, bizden cetimler ilavatat, uyu kana apa, akça kana apa de. Ben eşek senin girişim kana çe. Alıksta cürgün, migrantta cürgün kızlardın akçası. O şolderde migrantı kim görse bilet, görmegen bilmeyt. Кезинде өлкөдөгү белгилүү ырчылар жарнамалап, турак жай алып берүүгө эң ыңгайлуу Эслайн кооперативи алдамчылык жолу менен жүздөгөн жарандарды сызга отургузуп кетти. Бул кооперативдин негиздөөчүсү катары белгилүү болгон Бакыт Алиев калаанын ички иштер башкармалыгы тарабынан кечээ күнү камакка алынды. 1994 жылы туулган шектүү бул мезгилге чейин түрдүү аталыштагы каржы пирамидасын түзүп, калкты алдоо жолу менен акчаларын алып келгени белгилүү болду.
Eslayn kooperativinin aldanıp kalgan kardırları Bakıt Aliyev'ten mıyzam aldığında cevap berişin jana akçaların kaytarıp berüünü talap kılıp şardık sottun aldına çoğuldu. Şılındarga akçasını aldırıp koygondordun katarında Meylikan Nabiyeva da var. Kooperativke jalpısından 858 000'den aşın karajat tökkün. 5 balalı öne joldoşu menin göp jıldan beri turak jayga çoğultup kelgen karajatı olgon. 2019 jıldan beri aldangan ayım Aliyev'te sot jawapkerchiligine tartuun ötünöt. Мына мен 2019 жылдан бери сабыр кылган менчилик болот. Менин үйүм алып бербегенде да кимдин үйүн алып берет? 1 жарым жыл, 2 жыл, 3 жыл, мына алды 3 жыл болуп атат. Тапканыбызды алып барып төгөт. Ушул ай сайын еще да 3100'дөн период төлөгүлө десе, ага ишенип периодтагы төлөдүк. Очурдуз жылсын деп. Жок, мына ушул көрүнүш. Акыры ушул арыз жазып, ушундай жолго барганы муктаж кылды. Eslayn kooperativinin tüştük aymaktık bölümü 2020 yılın 23 sentyabrında açılıp, uşul yılın 1 fevralına çeyin işmer düğülügün jürgüzgün. Kooperativge oşşarınan 102 jaran turak jay aluu üçün kayrılgan. En azı 218 000 som ölçömündögü akça karajatın tülüp, mından tışkarı koşumça alına turgan üydün baasınan 25-35 jana 50 payızga çeyinki ölçömündögü payızdık summasın kampanyaga berip turuşkan. Aldangan jarandar akçaları kaytarılbasa, bul kampanya tarafından alıngan 19 үйдүн каражатын бөлүп алууну эскертүүдө. Бизге кереги жок буга окшогон нерсенин. Бизге жетишет бе ага. Уктуңар. Бардыңар. Эми үйүң жок болсо мага жазылгыла. Ошол үй жок. Ошол 20 үй бар экен, 20 үйдүн бардын чыгарып туруп, киресиңер бир-бирден. Биз канчага чейин жүгүрөбүз? Биз эми одо бакыттан карыз сурап атабызбы? Эгер де мамлекет ушул баланын ушул укугун биздин укукту корубаса, ооба. Biz uşul uşul işte casayız. Uşular bar varızdansın. Biz 104, onlar 26 olsa biz 100 adamız. Bu arada çoğulgan jarandırga özün Bakıt Aliyev'ten bir tuğan enisimin dep tanıştırgan Kuttuyuk Aliyev masavalda geldi. Kardırlar kooperativden işine toskol bolgonduktan turak jaylar alınbay kalgandığın bildirdi. Eller ofisi zamanı etip girip. Бүгүнкү күндө аталган кооперативден жабыркаган 24 жарандын арызы бар. Ички иштер башкармалыгы бул кооператив алдамчылык менен алектенген финансылык пирамида катары иш жүргүзгөнгө шектелгенин кабарлады. Жарандар тарабынан төлөнгөн каражаттын алгачкы дүмүрчүктөрүндө келтирилген зыян 40 миллион сомдон ашканы аныкталган. Борбор каладагы көз карандысыз аудиттин эсептөөсү боюнча Бакыт Алиев кооператив тарабынан 230 жаранды 1 миллион акш долларга алдаганы белгилүү болгон. Кошумча дагы жабырланчулар күндөн күнгө келүүдө. Ушул менен бирге мен ушул пайдалуучулардан пайдаланып, мен ушул Ош шаарынын тургундарына жана конокторуна кайрылып кетет элем. Азыркы учурда мамлекеттик социалдык проблема болгон турак жай менен камсыз кылуу боюнча өз маселеңерди өзүңүздөрдүн күчүңүздөр менен чечүү учурунда ушул азыркы учурда түзүлүп жаткан турак жай кооперативдерин тандоодо же болбосо ошол эле учурда ушуларга акча берүүдө мындай кылдатык менен текшерип, алар менен түзгөн келишимдерди тактап окуп чыгып ушундай эле ар бирин текшерип акча каражатын тапшыруунун суранып кетет. Соңку күндөрү жарандарды турак жай менен камсыздоо программасы катары атайын кооперативдердин саны күн санап өсүүдө. Уюмдардын ишмердүүлүгү канчалык мыйзамдуу азырынча белгисиз. Турак жай кооперативдердин так саны белгисиз. Мамлекет бул жаатта башкаруу саясатын жүргүзбөйт. Жакын арада эле алымдар кеңеши кооперативдердин ишмердүүлүгү шарыятка шайкеш эмес деген тастыктаган фатва дагы чыгарган. Бул арада Ички иштер министрлиги акыркы 2 айда 133 киши каржы пирамидасына алданып 61 миллион сом чыгым тарткандыгын айтып чыкты. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Акыркы сааттарга алынган маалыматтар мына ушулар болду. Ал эми жаңылыктар маалымат программасынын жыйынтыктоочу топтомун кечки саат 20:00'дө көрө аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта калыңыздар.